Ардактуу теле көрүүчүлөр, биз конокторубуз менен болгон маектерди карай улантабыз. Бүгүн дагы студиябыздан орун алган жылдыздуу коногубуз бар. Таңертеден бери карай биз балдар дүйнөсүнө арналган сюжеттерди, көрсөтүүлөрдү, түрмөктөрдү берип, жана ошондой эле балдарга арналган маектерди дагы көрдүңүздөр. Бүгүн дагы ушул балалыгы жана балдары өзүнүн чыгармачылыгы тууралуу маектеше турган коногубуз келип калды. Кыргыз эстрада ырчысы Сиезбек Искеналиев агабыз конокто. Кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Кутмана таңыздар менен. Бирге болсун. Кыргыз элим ошондо турган иштеп. Сиз биз эфирди баштаганда эле сиздин бала чагыңызга кайрылалы. Сиз бала чагыңызда кандай бала болчусуңуз? Мен өзүм ошо Нарын областынын Кошкар районунда бала чагым өттү. Кызыл Дөө айылында. Ошо айылда эле ошо 11-чи класска чейин ушул жакта окуп элек. Төрөлгөн күндөн баштап эле ошо бос топуракта ойноп эле мындай айылдык карап ала болчумун отурайын деп. Чач кыска деп эле алышырда ишенке бир тыйын деп эле баштап эле. Жакшы. СССР учуруу деп элечи. Анан эми балалыгым жакшы эле өттү Кудайга шүгүр, себеби мен дагы ошо ар бир балага бактылуу балалык каалайм да. Бала мындай түйшүкчүл болбош керек, бала бала мындай бактылуу жашаш керек да, бай болуш керек. Ошо бала бала болуш керек да, бала болуп чоңойуш керек, баладай болуп чоңойуш керек дейт го. Ошону каалайм да ар бир балага. Анан мындай 11 бир туугандын 10-чусумун мен. Үйдө кичүүсүм да, менден кийин карындашым бар, үйдүн экөөбүз кичүү болсо анан кичине эркелек өстүм. Анан сизде коебуз кичинекей кезде эле ачыксыз төрөлгөндө эле деп түшкөм, төрөлгөндө колумда колумду монтка мойнон түшкөм деп койсуң, монто эле монто эле деп түшкөм. Сразу эле неме менен түшкөм да мындай өзүмдүн сүрөткө түшчү деп мындай позировать этип эле түшкөм да, мынтип келатып эле балам ырчылат экен деп анан элдик адам болсун деп сезбей коюшуптур деп койсуң. 11 туган болгон кандай бул? Сонун мен бактылуумун деп айта алам. Себеби азыркы учурда баарыбыз тең чоро башар болгонбуз, баарыбыз эң кичүүсү ушу карындашым экөөбүз деле 2-3 балдарыбыз бар. Анан бир чогулганда мындай Кудайга шүгүр барып бапырап каласыздар. Бапырап калабыз. Ата энем аябай рахмат ушу. Көп бир тууган. Көп бир тууганды кылып албетте жараткан Аллага ошо ошондой ата энени балдар кылып койгонго дагы рахмат да. Эң сонун. Ал эми кичинекей кезде эле баягы ырчы болом деген баягы ойлор, максаттар бар эле деп калдыңыз, бирок негизи эле баланын кыялы өзгөрүлүп турат эмеспи? Дагы кандай жайлар бар эле? Мен негизи эле чын эле жана сиз айткандай ошо эс тартканда эле ырчы болом деп чоңойгом. Себеби ошо ал учурда азыркыдай мисалы үчүн видео камера деген жок. 83 мисалы 3-кө чыксам, мен өзүм 80-чи жылкымын, 83-чү жылы 84-чү, бирок аудио кассетага баягы жаңы тилим чыгып келаткандагы записьтер бар. Мындай таттуу ширин ыры дегенге тилиме ый деп жүргөн кезде анан ошондогу ырларым ырлап жаздыртып коюшкан. Анан өзүм болсо кичине ыйлагыраак болчумун, эркелекимди атпаймын. Анан мен атам эрте өтүп кеткен үчүн апам дагы аябай мындай неме тарбиялагандай эми, себеби атасы жок болсо кой көңүлүм оорукпайбы, кем болбосун. Анысыне ошол учурда советтер союзунан жанагындай баягы кырдаалмам учур келип калганда тарап кыргызстан жаңы болуп баягы бир 90-чу жылдары да ошо, мен жаңыдан эс тартып келатканда 12-13 болуп чыкканда. Анан бирок баардык нерсе өз оюмдагыдай өттү, балалыгым бактылуу өттү. Анан ошол учурда мен эң алгачкы баягы чыгармачылыкка аралашкан дагы ушу 2-3-1 класстарда аралаштым да. Эсимде ошо клубка курчак театр келип калды коюшуп, аябай эмне деген экен бирок эсимде жок мындай, бирок ошолор мен барып ырдап болбой анан мен кетем деп билип атам да. Ошо ушул артисттер жактым, мен ушу артисттер менен кетем, чын мен таяк жегем аяктагы. Бирок ошондо аябай мага бир неме берди да, баягы сахнадан көрүп, аларды көрүп ырдап таасирленип, анан 2-класстанго неме деп калды, айла концерт болуп калды клубтарда. Анан айла жары деген концерт болду да, чоң концерт. Анан ошого барып мен катышам дедим да, барып клубко барып ырдайм десем анан
Эмне кыласың десе билбейм, оозума билейм деп турмун, билейм келип атат. Эмне билесиң? Өзбекче билейм. Үйгө келип алып чаң салып атам, мен эркерекмин да. Анча чапан тигип берлемин деген. Каяктагы чапан дейт, баарын анан эптеп малчыда материал неме эмес болчу да мындай. Жок, жетиштүү эле болчу. Генен жок, Советтер Союзунда генен эле болчу. Анысында менин ата энем экөө тең немеде магазинде иштешкен. Анан тез эле тигип беришти. Анан тыпылдап алып анан бийлеп чыктым, эле укмуш. Ошондо анан биздин өзүбүздүн баягы уруудагы ата энелерибиз, чоң чоң аталар да, баягы туугандарыбыз келип, о мына биздин тукумдан да ырчы чыкты, өнөр адамы чыкты деп батасын беришкен. Ошол балалык ушундай таттуу өттү, ошондой ыйлак болчу мындай. Сиздин чыгармачылыгыңыз жөнүндө кеп абдан көп болсо керек, аны башка жактарга да айттырсаңыз керек. Ал эми өзүңүзчү кичинекей кезиңизде тентек болчусуңуз беле? Тентектигиңиз барбы? Бар болчу эми мындай. Бар эркелик, анан жылма тентек болчу да мындай. Кылтайып бирдемени кылып коюп анан. Андай эсиңизде калган окуяларчы? Оо, мисалы жана айтпайм, бош топуракта чоңойгонбуз деп. Эсимде ошо жайында баягы малдын баары кетишет. Анан биринен кийин бир чабыр малдар калат да, тоого жетпей калат тургандарчы. Ошолорду кайтартып коет да, сайга барып кайтарсың. Анда балдар көп айылда, мына чогулап ойноп сайга барып ойнойсуң деп кетишкен. Анан бир күнү ошо кой кайтарып жүрүп, анан баягы бети башын кезилет да, аларын кезилет, буттарын кечишке суу кече берип, буттарын баары кезилет, мына укмуш кезилет да. Кечинде анан ал кезилгенден кийин кечинде келип ачып, анын кечкисин баягы каймак шубап же вазелин шубап ооларга, буларга ошо баягы балосун уктап каласың. Бир күнү кезилбесин деп ошо вазелинди алып алып кетип калгам, кой кайтарып. Анан ооларыма шубап алып, баягы эми кечке суу кечем, эми даярданып да бүгүн оорубай кечинде баягы жүрөккө тийип калдым да. Анан шыбадым, бетиме шыбадым, үмүт алдын алып атасыз. Эми оолун баарын шыбап турмун, күндү караган бойдон уктап калыптын. Элестетсе моо жерим капкара, моо жерим эмес, бирам баары ак так эсимен кетейин. Үйгө келип эмне болду мындай, башкача да мындай, алар да кызыл болуп көрүнүп калганда көздүн ичтери агарып башкача болуп кеткен да мындай. Күндү караган бойдон бир саат эки саат уктап башка сезбек болуп калды. Болжо эле мындай мындай баарак анан ошентип эсимде калган. Эми ошону жазганда мындай тентектик көп эле, мисалы дагы ручур болгон, эртең менен турдум баягы сонго мындай жайында айылда туруп көз алдыма туруп кеч турасың, 11:00 туруп анан барып жуун умальник жанында жуунайын деп атсам эле мынтип жууйн деп атсам эле маңдайым да мындай айылда немеге сүзмөн илип коюшат го, мындай чоң кылып аны жаңы эле куюптур да, суусу сары суусу жаңы тамчылап атат да, сары болуп атат. Анан мындай болуп турат да, барпайпчы, жаргым келип атат да, эмне кылып жарсам деп ойлодум. Умальникте неме туруптур, лезия туруптур да, барып туруп эле шарт жазып эле жарып кетип тигип немеп турат, чытырап турганда эме кичинекей кеткенде тырп деп шап жерге түшүп калды. Эмне кылаарын билбей уйкум асылып кетти десе үйдө кирип жүгүрүп эле чыктым, жокмун мен байлап байлап кетип калдым, кечке чейин келген жокмун. Анан болчу эми анан үйдө өзүбүздүн мышыгыбыз бар эле, бир кичинекей мышык, кыйнайт го, мындай болуп туруп мен деле ошо мышыкты кыйнайсың. Анан бир күнү подвалды ачып коюптур, ошого алып барып ырга тийдим баяанчы, өзүм эмесмин баарынчы, май деген бойдон баары жетишкен жок, май дегенге жетишпей калды. Анан кайра боорум ооруп баягы мышыканы алып чыктым, чыгарбайт деп окуттум. Ушундай кичине баяраак болчумун, бирок ошол эле учурда неметчи баягы баягы неме жана айттым го, жылма тентек болчумун. Бирок эмнегедир ошо апамдар деле көп урушчу эмес, бала деп кой, анын үстүнө кичүү болсо кичүү болсо, анан өзүм чын эле эркерек, ошо кичүү бала өзү эле мындай башкача болот экен. Мен азыр өзүмдө кичинекей кызым бар да, ал ошо чын эркерек да анынчы. Ошол жакшы. Мына жогоруда өзүңүздүн ата энеңиздин сизге берген тарбиясы, аларды эркелеткени жөнүндө айтып калдыңыз. Албетте балалыгыңызды эстегенде сөзсүз түрдө табигый оюндар эске келет да, баягы жыгачтан мылтык жаза ойногон, жаа жаза ойногон, баягы чыбык минип
аткыл ойногон дегендей. Анан бүгүнкү күндө өзүңүздүн балдарыңызды көрүп туруп, балалыгыңызды салыштырасыз. Айырмачылык чоң. Ошо бала кезде бизде жана айткандай, чыгып мүнө алып, же рагатка жасап атма, же болбосо ошо жайкысын өзгөчө беш таш деген оюн бар болчу. Жана хан, вазир деп ойноп, көтөрүп, эшек деп көтөрүп, сайга аттайын бар ойночусуз. Анан дагы бир тамаша айтып кетейин. Ошентип айылдын балдары баягы чогулал ойнойсуң анан суу чачыш ойноп атабыз да. Чоңдор аларда ошол учурда 74-чү жылкылар, мисалы үчүн мен бир 2-чи класс болсом бир 9-10-чу класстын балдары да мисалы да. Ошолор менен ойноп атабыз, ойноп атасан. Мен эми кичинекейм да, мындай кичинекей болсоң анда кичинекей галош барго, кадимги көлөш, ошонун ичинде суу көтөрө алгам да. Анан эки команда ойноп атабыз. Ошо 74-чү жылы байкаса болчу, ошол анда мен чагылып атпайм, анан чагылса мынтсе бетине шап шуп чачма деди да. Ал да жини келип кетти, колунда эчтеке жок экен. Мындай иттин жана жугунду башмалды бүйсүп атпайм. Алар менен күрүшчү да, кесип ыйлап атам. Жугунуп атам. Илеп коом, сөйүп коом, ыдырап атат мененчи. Тунда да сөккөндө билесиңерда, улубай деп. Сөйүп атам, койдуп атат, баар, баягы оюн бүттү ошо, мен токтодум. Анан жуунтуп, тазалантып, ороп койшту. Сондай, ушундай балалык ошондой. Оюндар жанагы айткандай. Эмне деп, пу деп койчубуз, пу деген оюн жанагы. Атыш ойномойду. Анан азыр деле балдарым ойнойт. Алардын азыркы балдары, азыркылардын балдарын, азыркы балдардын оюну башкача. Ошол мисалы чүкөн ойноп атса дагы форматы бөлөк да. Башкача форматта аткан, атып аткан позалары да биздикине окшойт. Биздики эмне позалары? Балким айылда башкачадыр. Тамаша ретинде айтпайм, бирок балдарыма мисалы мен өзүм мындай го, жетпей калган нерселер бар да. Мисалы үчүн белес бет алып бер деп атып, алып бербогондо жыгылып өлөсүң деп туруп, же болбосо машинасына кирип кетесиң. Бирок велосипедке жетпей жүрүп калган учур болгон да балалыкта. Ошону келип туруп, мисалы үчүн балам сураса алып берем. Себеби анан кандай айтсам дагы, то есть балага эмне керек болуп атса ошону колдон келишинче көңүл бурууга аракет кылам. Камсыздап турасыз. Колдон келишинче эмне керек болсо. Бүгүнкү күндө баягы айырмачылык дегеним балдардын оюну көбүнчө гаджет, смартфондор менен болуп калбадыбы? Ал эми уже мындай көнүмүш эле адат болуп калды окшойт. Көзүн ачканда эле мен мындай болуп төрөлүп түшкөндө эле сотка көтөрүп түшкөндө. Жакшы. Албетте, жана чын эле байкасаңар мындай бир жаштагы бала деле сразу монтип жүрөт го, монтип отурат го, баары таап алат, анысынчы таап ошол жерде оюн бар экен, же ошол жерде видео бар экенин таап алганда таң каласың да. Баштабайм, биз андай кезде деп эле баштадым. Ал эми мына ошол ырчы катары репертуарыңызга балалык темасындагы ырлардан эми негизи бар. Негизи өзүмдүн репертуарымда мындай балалыкка кайрылуу, же болбосо ошол балалыкты баягы даңа айтып берүү, балалык кезди баягы эстеп, ошол учурда ошо балдарды жакшы нерсеге үгүттөө. Бул жакшы ыр дагы өтө маанилүү болот да. Себеби ошо бир туура эмес ырды берсең адам баягы жакшы ыр болуп, мисалы үчүн ошол адамдын жүрөгүнөн түнөк таап калышы мүмкүн да. Анан адам болгондо сезиминечи тийип калса, анан ошол ыр менен чоңоет. Эгерде мындай туура эмес ыр болуп калса, сөзү мааниси туура эмес болуп калса, ошондой ой менен чоңоюшу мүмкүн да. Ошон үчүн ырдын дагы мындай немеси, касиети чоң да. Ошондуктан аракет кылам дайыма мындай позитив ырдаганга өзүмдү немемде ыктайм ошого. Анан бала жөнүндө ырдаган ырларым бар, балам жөнүндө ырдаган ырларым бар. Мисалы үчүн күлүп жаша деген жакшынакай чыгармам бар. Мына минтипти укканда мисалы үчүн балдардын баары бийлейт. Ошо жана биз мен көп жакшылыктарга кызмат кылам. Ошо барсаң эле ушу бир эки тушо той, же болбосо үч жаш сүннөт той, же кымдай балдар болсо сен балаң менен чоңо деп анан менин артыма тизип коюшат. Балабыз ушун турду, ушуну менен чоңой, биз ушун эмне деген ыр деп күлүп калышат. Ал жөнүндө ошол балалыкка жакшы нерсеге өтүп керек. Сиз жана жогоруда эркемин деп айтып кеттиңиз. Ошол эркелигиңиз дагы эле барбы, же калып кеттиби? Эркелик бар.
азыр эле эркелик бар кеде ушундай болуп калат мисалы үчүн кандай десем мындай балаң менен отуруп эле ошо эркелик кармап кетет да өзүн өзү талашып кетесиң да барып анан өзүңдү эй кой болуп кетет тарынчактык болот эркеликти ошолор билет да өзүңөн өзүң эле бирдеме эч ким эчтеке десе серп эте түшөсүң да өзүңө элечи анан кайра кой сен килейген кишисиң деп өзүңдү өзүң мындай тарбиялап алат эркелик мисалы үчүн тамак аш ичип атканда деле ошол баягы сага биринчи берип көнгөнсүң да анан кээде болуп кетет да эмичи баягы эми күнүгө эмес мындай болуп калганда өзүңдү ии жок жок кой деген нерсе катары балдарың менен талашып кетесиң да а ойноп кеткен болот мисалы балдарың менен кошо балаң менен кошо чогуу ошолор менен аралашып ошолордун дүйнөсү менен аралашып кыргылышып очереттешип келе менин очередим сен сотка ойногон же болбосо ушундай учурлар болуп ошол сотка сыяктуу балаңызга жомоктордон окуп берүү негизи кээде чочогонсуз окуп калабыз чын эле да мындай дайыма эмес бирок апасы көбүнчө окуп берет келинчегим окуп берет кечинде өзүлөрү деле уул кыздарым атайын келип жатаарда жомок окуп бериңизчи деп кызыгат да анан барып а менде жомок деле жок бир эки үч эле жомок па баягы эле жети лак менен дагы ошондон баштап башкача форматта эле айта берем да жакшы эми мына каникул дагы башталып калды балдарыңыздын жайкы каникулу кандай өтөт жайкы каникул албетте айылга барыш керек шаардын балдары барып ошо айылдын жашоосунда көрүш керек айылда деген бөлөктү да аяктачы аяктагы бала акыран аң сезими бөлөк аякта бир момундай ызы чуу жанагыдай гаджеттерден арылыш үчүн ошондой смартфондордон арылыш үчүн телефондордон интернет мындайдан арылыш үчүн да айылга барып келиш керек ал жерде өзүнүн айылга барганда эле абасы эле кандай таза кандай сонун мондай анан шаардын ызы чуусунда жүрө берсе деле адам тез эле депрессия болуп кетет да чынын айтканда анан биздин жан дүйнөбүз ошо айылга тарта берет тоого барасың жанагындай тоого барганда кадимкидей чыгат сууну жегенден чыгат жанагы бир туура эмес неменин баары энергиянын баары а биз билбеген менен аны кабыл ала беребиз да көрүп да кабыл алабыз көрбөй да кабыл алабыз ошону айылга барганда мындай боз салкында айткандай айылуусубуз аябай сонун дегендей биздин да айылга барышат анан сөзсүз ыс көлгө барабыз сөзсүз биз деген ыс көлгө биздики мындай дайыма көнүш болуп калган да баягы традиция болуп калган да дегенди го 2-август мен келинчегимди дагы анан өзүм да тулганмын да бир күндө экөөбүздүкү дегчи анан ошондо августта августтун бири күнү же экиси күнү бири күнү кетебиз да ошо беш алты күн он күнгө чейин жүрүп келебиз көлдө анан балдарым деле ага чейин барып келебиз деп да айтышпайт августту күтүшөт анан ошондо чукулдаган сайын анан качан кетебиз качан кетебиз качан кетебиз деген башталат августта барып келебиз ошо анан азыр эми улуу кызым чоңоюп калды мисалы үчүн аларды аны болсо немелерге лагерлерге жиберип атам анан ошол эле учурда бир гана көчөгөн угуп атпаймын көчөм бар да советтер союзундагы эң көп деги эле 3 айлык каникул бул эң көп экен да бала үчүнчү ошондо бала жана өзүн тыштап 3 айдын ичинде баягы алган билимин кичине артка болот түшөт экен да себеби адам өзүн тыштап алганда мисалы болот го а балдарга ошон үчүн башка өнүккөн мамлекеттерде же башка мамлекеттерде мисалы үчүн 40 күн 50 күндүк эле каникулдар болот экен эң чоң каникул бизде эң чоң каникул бизде экен анан ошол нерсени учурда баягы талыгып өзүн тыштап койбош үчүн албетте курстарга бериш керек кичине ошол эле учурга барып кичине өзүн кадимкидей калып кармап турушу ошол мектептер берген сабактарын апасы неметип турат да окутуп кайталап турбаса тез эле неметип кетет туура баягы бала кезде мал кайтарып деп калдыңыз тоодо жүрүп деп калдыңыз ошол кездерде бир заңкылдап тоо жаңыр тырдасаңыз керек балдарды куттуктап бир куплет тырдап бериңиз анан биз мейли мейли бир кайры кырдап берейин э тоодо жүргөндөй ошо балалык кезимде жана тил чыга электег ырларды да деген э жакшы ошол бул ыйлади сезбек ыйлади деген ушундай неме да темасычы кассетада анан ошо жаз жамгыры деген бир жакшынакай ырлар азыр сөзүн унутуп калбасам бирок кырдап берейинчи жакшы болот жаз жамгыры жаз жамгыры төгүлөт күн да сонун күн да сонун көрүнөт
Ушул турган заманда көңүлүмдө эргип, көңүлүмдө сергип көрүнөт. Эй, өскөн жер, ырларымсың, жыргалымсың сен менин. Таң булбул, таң булбул сайраган. Андан дагы унутуп да бардам. Балалык кезде ушул ырларды ырдап чоңойгонбуз. Жакшы. Жакшы, маанайда биз программабызды аяктайбыз. Албетте, алдыда Сезбек агабыздын клибин дагы көрөсүздөр. Ал эми бүгүнкү келип бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Балдарыңыздын майрамы менен дейли, алдыда 1-июнь мына балдардын эл аралык коргоо күнү. Чыгармачылыгыңызга ийгилик, өзүңүзгө бекем денсоолук каалайбыз. Рахмат. Ал эми биздин программа бүтүп атат. Сизди биз программабызды сиздин клибиңиз менен жыйынтыктайбыз. Андан эсе сиздер менен 2.5 саат бою мен Жарматова Далида жана Рыскелдиев чыңыз болду. Сиздерге жакшы маанай каалап, күнүңүздөр жакшы улансын деп сизге Сезбек агабыздын ырын тартуулайбыз. Саламатта калыңыздар.